Туруп, чырылдатып отурбуз. Бәлким, Аллаһтан чын жүрөкпен коркуу. Ахаббу буютикум илаллахи байтун фихи ятимун мукрамун. Енді Аллах субханала тағалаға үйлердің ең жақсырағы ол үйде жетімі бар үйлер, ең жақсы үйлер. Жетім бар үйлер. Евро ремонт емес, теплый полы емес, екі этаж емес. Бәлкім, ол үйде жетімі бар болған үй ең жақсы үйлер. Бірақ ол жетімнің басын сылап, оның жүрегін ауыртпай, өзіңнің балаңнан артық көретін болсаң. Бізде жетім балдарды көпшілік қорлап жібереді, Алла сақтасын. Жетім жыласа, Аллахтың аршы тітірейді. Кімде кім жетімнің басын сыласа, оған өзі жеген ауқатты беретін болса, ертең қияметте Пайғамбар саллаллаху алейхи айтады, менімен бұл айтылады. Аллах субхана тағала баршамыздың ақырымызды қайырлы, денімізді сау қылсын. Уа дауана алхамдулиллахи раббил аламин. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. Аллахым, баршамыздан өткен ата бабаларымыз, ағайын туған туысқандарымыз, жәмиғи ла илаха иллаллах Мұхаммад Расул өткен барша мархум мен мархумаларды өз рахметіңе алған. Хусусан, я Раббана, бұл мешітті құрған азаматтардың өткендерін өз рахметіңе алған. Тірі ата аналарының, ағайын туған туысқандарының өмірлерін ұзақ, дендері сау болған, малдарына, жандарына, ұрпақтарына Аллахым, өзің берекеттер берген. Аллахым, бұл жиынымызға келіп отырған осыншама жамағаттың, я Раббана керім, әрбірінің шаңырақтарына амандық, тыныштық, құт берекелер берген, я Раббана керім. Я Раббана, әрбір шаңырақтан қари құралар, алым ғұламалар, дін дайылар шығуын Аллахым, өзің нәсіп еткен. Аллахым, аспанымызды ашық қылған, заманымызды тыныш қылған, мына егемендік елімізді қияметке шейін егемен ел болып тұруын Алла нәсіп еткен. Елбасымызға хидаят берген, Елбасымыздың өмірі ұзақ, дені сау болған, елімізді иман мен исламмен басқаруын Аллахым, өзің нәсіп еткен. Аллахым, әзиз қылғын, қорқылмаған, үстін қылғын, астын қылмаған. Аллахым, әзиз қылғын, қорқылмаған, үстін қылғын, астын қылмаған. Аллахым, әзиз қылғын, қорқылмаған, үстін қылғын, астын қылмаған. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه برحمته.